Эмне үчүн ошо мугалимдерден келген суроо экен, эмне үчүн Бишкек мэриясы шаардык мугалимдердин айлык акысын бербей жатат дейт. Берет, жакында эле бюджеттик сууда форум тетип, Бишкек шаарына 744 миллион сомго мен кол коюп бердим атайын документке. Жакын күндөрү мен ойлойм Бишкек мэриясы бул маселени толуккандуу жабат деп. Толук сумма бүгүнкү күндө ошондой болуп документтештирилип берилди. Эми мен ойлойм, урматтуу билим берүү тармагынын кызматкерлери, Бишкек шаарынын кызматкерлери туура түшүнүү менен кабыл алып турсаңыздар, кээ бир кечигүү болуп аткан болсо, мына шаардагы бүгүнкү күндөгү акыбалга байланыштуу мүмкүн кандайдыр бир кызмат башка маселеге алектик болуп кичине кечигип аткандыр. Бирок маселе толуккандуу чечилген, аласыздар жакын күндөрү.